Assalamu alaikum угарман. Бакара сүрөсү 9-бөлүк. Ырайымдуу, мээримдүү Аллахтын аты менен баштаймын. О Мухаммад, адамдардын арасында ушундайлары да бар. Бул дүйнө жашоосунда анын сөздөрү сени кызыктырып коет. Ал жүрөгүндөгү нерсеге Аллахты күбө кылат, античет. Чынында ал исламга элдешкис душман. Бул аятта Ахнас ибн Шарик деген мунафык жөнүндө түшкөн. Ал өзү исламды жана мусулманды көргүсү келбеген кас душман болсо да, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга өтө сылык, жакшы сөздөрдү айтып, өзүнүн мусулман экенине Аллахтын аты менен касам ичип жиберчү. Ошентип пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын кээ бир мажлистерине катышчу болду. Бирок Аллах Таала ушул аятты түшүрүп, анын чыныгы жүзүн ачып берди. Ал сенин алдыңан кетери менен жер бетин бузукулуктарга толтуруш үчүн, эгиндерди, насилдерди курутуш үчүн аракеттерин баштайт. Аллах болсо бузукулукту сүйбөйт. Эгер ага Аллахтан корк деп айтылуучу болсо, күнөө менен бирге текеберлиги да кармап калат. Ага тозок жетиштүү. Ал не деген жаман орун. Адамдардын арасында өз жанын Аллах ыраазычылыгы жолунда саткандары, курман кылгандары да бар. Аллах өз пенделерине кайрымдуу. О ыйман келтиргендер, исламга толук киргиле, шайтандын изинен ээрчибегиле. Ал силерге анык душман. Эгер силерге Роббиңер тарабынан анык илим далилдер, Куран, сүннөт келгенден кийин деле жолдон тая берсеңер, билип койгула, Аллах кудуреттүү, даанышман. Алар жер бетинде бузукулукту тараткандар менен шайтанга ээрчигендер. Кыяматта Аллах жана периштелер булуттардын көлөкөсүндө келишинен жана аларга адилеттүүлүк менен өкүм кылып жаза беришинен башканы күтүшпөйт. Анан иш бүтөт жана бардык иштер Аллахка кайтарылат. О Мухаммад, Исраил урпактарынан сурачы, биз аларга чындыкты далилдеген анык аян белгилерден канчасын бердик экен? Өзүнө келген Аллахтын неаматын кайсы акылсыз адам алмаштырат? Албетте, Аллах азабы катуу зат. Капыр адамдарга ушул дүйнөнүн жашоосу кооз көргөзүлдү. Алар ыймандуу адамдарды мыскылдашат. Такуа адамдар кыяматта алардан жогору даражаларда болушат. Аллах каалаган пенделерине эсепсиз ырыскы берет. Адамдар мурда бир динди гана карманган үмөт болгон. Бул Нух пайгамбардын мезгили жана чамасы андан 10 кылымдардан кийинки заман эле. Адамдар али дүйнөгө чачырап кете элек, диндери бир, ширк, капырчылык жок болгон доорлор. Анан эле шайтан азгырган бирөөлөр чыгып, элдерди Аллахтан башкага сыйынууга же болбосо Аллахка кошуп тең кылып башка нерселерге да сыйынууга үгүттөй башташты. Эки ортодо жалгыз Аллахка сыйынуучулар, мувахиддер менен мушриктердин арасында талаш тартыштар күчөп, коом экиге ажырады. Көпчүлүк кимисине ишенишин билбей, дендароо болуп туруп калат. Анан Аллах бейиштен жана тозоктон кабар берүүчү пайгамбарларды жиберип, адамдар арасындагы талашкан маселелерине өкүм кылуу үчүн аларга чындыкты ичине камтыган китепти түшүрдү. Ошондой китеп өз мезгилинде Яхудийлердин пайгамбарлары Муса жана Ыйсага да түшүрүлгөн болчу. Бирок Яхудийлер ал китептин өкүмдөрүнө моюн сунуунун ордуна бир бөлүгү ал китептин өзү жөнүндө талашып тартыша башташат. Ошентип алар адашуучулукка кайра чаккыс болуп батып кетишти. Анан Аллах алар талашып жаткан чындыкка, Мухаммад менен ага түшкөн Куранга ыйман келтирген адамдарды өз каалоосу менен туура жолго баштады. Аллах өзү каалаган адамдарды туура жолго баштайт. Анан Аллах бейиштен сүйүнчүлүү кабар берүүчү жана тозоктон эскертүүчү пайгамбарларды жиберип, адамдар арасындагы талашкан нерседе, динде өкүм кылуу үчүн аларга Аллахка гана сыйынуу жөнүндөгү чындыкты камтыган китепти, Тоорат менен Инжилди түшүрдү. Аны алган элдер ал дин жөнүндө өздөрүнө анык чындыктар келгенден кийин деле ага моюн сунбай, өз ара кыянаттык менен талаша башташты. Анан Аллах алар талашып жаткан чындыкка ыйман келтирген адамдарды өз каалоосу менен туура жолго баштады. Аллах өзү каалаган адамдарды туура жолго баштайт.
О момундар, силерге мурунку элдердин машакаты жөнүндөгү мисалдары келбей туруп, бейишке киребиз деп ойлодуңарбы? Аларга жакырлык, ар түрдүү оорулар жеткен жана кооп коркунучтарга кабылтылган. Жада калса, пайгамбардын өзү жана аны менен бирге болгон ыймандуу адамдар Аллахтын жардамы качан келер экен деп какшап жиберишкен. Уккула, Аллахтын жардамы жакын. Сенден эмнени кандайча кайыр садака кылуу керектигин сурашат. Айткын, колуңардан келген садакаңар ата энеңер үчүн, жакын тууганыңар үчүн, жетимдер үчүн, мискиндер, бей бечаралар үчүн жана мусапырлар үчүн болсун. Дегеле кандай жакшылык садака кылчу болсоңор, аныңарды Аллах билүүчү. Бул аятта Аллах кимге эң биринчи кайыр садака жакшылык кылуу керектигин тизме менен көргөзүп берди. Деги кандай эле садака кылчу болсоңор деген сөздөн садаканын чейин өлчөмү жок экенин маалым болот. Жана бул сөздөн жогоруда саналгандардын башкаларга да садака кылуу мүмкүн экени түшүндүрүлөт. Силер үчүн жагымсыз болгонуна карабай, силерге согуш парз кылынды. Анткени кээ бир учурда бир нерсени жаман көрүшүңөр мүмкүн, чынында ал силер үчүн жакшылык. Ошондой эле кээде силер жакшы көргөн нерсе өзүңөргө жамандык болуп чыгат. Анткени силер билбейсиңер, Аллах билет. Сенден Шахрул Харам айларында согушуу жөнүндө сурашат. Риваяттарда айтылганына караганда, пайгамбарыбыз жиберген Абдуллах бин Жахш башчылыгындагы согушкандар отряды бир капырды өлтүрүп, мал мүлкүн олжолоп алышат. Бул окуя Шахрул Харам согуш тыюу салынган айлардын бири Ражаб айында жүз берет. Мединадагы яхудилер менен мушриктер бул окуяны катуу айыптап чыкканда жогорудагы аят түшөт. Ал аяттын өкүмү боюнча Шахрул Харам айларында басып алуучулук согуш таптакыр арам. Ал эми коргонуучулук согушуна уруксат. Айткын, бул айларда согушуу оор күнөө, а бирок мушриктердин мусулмандарды Аллахтын жолунан Масжид аль-Харамдан тосуулары, ага Аллахка капыр болуулары жана анын Масжид аль-Харамдын жашоочуларын андан чыгарып жиберүүлөрү Аллахтын алдында Шахрул Харамда согуш кылуудан чоңураак күнөө. Фитна Аллахтын жолунан тосуу, адам өлтүрүүдөн чоңураак күнөө. Алар эгер колунан келсе, силерди диниңерден кайтарып жибергенге чейин силерге каршы согушун уланта беришет. Эми кимиңер дининен кайтып капыр бойдон өлсө, дүйнө акыреттеги жакшы амалдарынын бардыгы күйүп кетет жана алар тозок ээлеринен болуп анда түбөлүк калышат. Ал эми ыйман келтирген, дини жогору кылуу үчүн өз журтунан хижрат кылган жана Аллах жолунда жихад кылган адамдар, мына ошолор Аллахтын ырайымынан үмүт кылышат. Аллах кечиримдүү, мээримдүү. Сенден хамр, арак жана майсир, кумар жөнүндө сурашат. Хамр сөздүктө ороп алуу деп которулат. Ушундан улам адамдын акыл эсин таптакыр ороп кулпулап сала турган ар кандай нерсе, ал азбы, көппү, суюкпу, коюбу, ачыганбы, ачыбаганбы, буудайданбы же башкаданбы, хамр, арак болуп эсептелинет. Майсир сөздүктө жан кейитпей, жеңил жол менен жетүү дегенди туюндурат. Эки тараптан акча сайылып өткөрүлө турган уттуш оюндарынын бардыгы майсир, кумар болуп саналат. Ал лотереябы, бильярдпы, шахматпы, картабы же нардабы мунун айырмасы жок. Ал эми ат жарыштыруу, төө жарыштыруу, ок жарыштыруу оюндары эгер кумар болбосо, буларга уруксат. Айткын, ал экөөндө чоң күнөө жана адамдарга дүйнөлүк пайдалар бар. Бирок күнөөсү пайдасынан чоңураак. Сенден эмнени садака кылсак экен деп сурашат. Өзүңөрдөн артканын деп жооп бер. Аллах силерге аяттарын ушинтип баяндайт. Кана эми пикир кылсаңар. Кана эми дүйнө жана акырет жөнүндө пикир кылсаңар. Сенден жетимдер жөнүндө сурашат. Айткын, жетимдердин абалын оңдоо жакшы. Эгер жетимдерге мүлүктө шериктештик боюнча аралашсаңар, алар силердин өз бурадарыңар. Аллах кимди бузуку, кимдин оңдоочу экенин билет. Эгер Аллах кааласа, силерге оор кылып коймок. Аллах кудуреттүү, даанышман. Куран угуп жүрөк тынчтык тапсын. Укканыңыз үчүн Алла ыраазы болсун. Каналга катталыңыз. Алдыда дагы пайдалуу аудио китептер, насааттар чыгат.